Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бул жаңы долбоор, жаңы көрсөтүү, «Мактаныч эмес» передачасын баштайбыз. Башка передачалардан же болбосо башка көрсөтүүлөрдөн айырмаланып, менин атым Максат Усенов. Актилек Айдаровдон өзгөчөлүгүм: мен боюм узун, апапакай, ошондой эле симпатичный баламын. Эми мактаныч эмес го, бул көрсөтүүнүн көркүн ачкан мен болом. Мактаныч эмес го, достор, мактанбайын десем мактантып. Бул передачанын негиздөөчүсү, «Мактаныч эмес го», менмин. Бул передачанын өзгөчөлүгү бүт акча жөнүндө, байлык жөнүндө. Биздин коноктор күнүнө канча акча таап атат, ким келсе дагы бүт байлыгын, акчасын билип берүүгө биз даярбыз. Башкача айтканда, «Мактаныч эмес го» передачасында болушунча мактанабыз, ошондуктан жаман көрбөңүздөр, бул жөн гана передача. Жаңы долбоор, жаңы дем, жаңы күч. Асат Продакшн Ютуб каналы менен биргеликте Максат Үсенов агабыз, Актилек Айдаров, биз менен бирге болуңуздар. Биринчи келген коногубуз, «Мактаныч эмес го», мени сыйлап келди, ошондуктан эмне дейсиң? Достор, байкаңыздар, «Мактаныч эмес го», бул биринчи коногубуз кыргыздын мыкты эстрада ырчысы, жылдызы. Тактап айтканда, «Мактаныч эмес го», менин өкүл атам, сиздерге белгилүү Данияр Эрматов бизде конокто, баштап берет. Анда эмесе биз биргеликте баштадык. «Мактаныч эмес го», мен биринчи жакшы сүйлөп койдум дейм да. Жок, мен нормально сүйлөп койдум. Жок, мен, по моему, күтүп калды, өкүл ата күтүп калды. Жүрүңүз, башта. Буюрса, бизге Данияр Эрматов кошулду. Жөнөкөй жигит эмес, красавчик, ырчы, ошондой эле менин досум же болбосо жана айтып аткан иним Актилектин бир тууган өкүл атасы. Бир тууган өкүл атам, куш келипсиз биздин эфирге. Кош келдик. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам, саламатсыздарбы? Данияр мырза, бул «Мактаныч эмес» программасында жана биз айтып өткөндөй, элге мактана албаган баардык кандайдыр бир өнөрлөрүңүз болсо же болбосо, көбүнчө биз эскертип өтөбүз, бул именно акчага байланыштуу. Көп жерде же болбосо башка передачаларга караганда, «Мактаныч эмес го» эми башка передачаларга караганда биз агар мактанабыз да. Өзгөчөлүгү ушунда, достор, биздин передачабыздын эң өзгөчөлүгү: өкүл ата, кенен кесир айтасыз, эмнеңиз болсо баарын айтасыз, элдин баары билиш керек. Ошондуктан «Мактаныч эмес го» передачасында болушунча мактансаңыз болот. Ооба, эң сонун экен, өзгөчө эфир экен, таң калып атам чындыгында. Бүгүн ошондо мага аябай чоң мүмкүнчүлүк экен, э. Ооба. Аябай чоң шанс экен да, көрсө. Ушу «Мактаныч эмес го» деп туруп, бүгүнкү эфирди баштасаңыз да боло берет. Саламатсыздарбы, жалпы мекендештер, бир туугандар! «Мактаныч эмес го» ушул передачанын эң биринчи коногу менмин. Мына. Окшошту. Жакшы, жакшы, өтө жакшы кетет. Мына тойго эң көп каражат, себеби дегенде көбүн ойлондурган бул тойдо канча каражат, туурабы? Сиздин тоюңузда мына канча каражат сарптадыңыз? Эми тойду эфирден, баягы Ютуб каналынан бүт жерден көрүштү, бирок каражат канча сакталганы сыр болуп калды. Тойдун, мисалы үчүн, эмне болду, ким болду, ким менен ким бийледи, каерге бардыңар, анын баарын көрдүк Инстаграмда. Эми сиз айтмакчы, Инстаграмды жардыңар, и ошондой эле сенин болгон поклонницаларыңдын анча мынчасынын жүрөгүн да жарылды да, короче, көрүп калышты да эми баардычы. Андан тышкары бизге эң кызыктуусу, бул бизде акча жөнүндө болгон передача үчүн канча акча сарпталды, кандай болду, канчасын иштеп таптың, кайра кошумча болдубу же Расходун жаптыбы же кредит алдыңызбы? Дегенде көбүн ошол сөз кызыктырат го. Чындыгында комментарийлер аябай ошондой көп экен. «Мактаныч эмес го» жакшы болду аябай. Так сумманы айтыш керекпи? Жок, кааласаң кичине кошуп кое бер, кааласаң да экен кошуп кое бер, я ошский вариант. Кичине түшүп беребиз деп. Чындыгында көп эле акча кетти тойго. Баягы чын жүрөктөн чыгардык. «Мактаныч эмес го» үйдөгү болгон баягы сактап жүргөн акчаларды чыгарып, тойду алдын ала баарын төлөп, баарын. Андан кийин ошо 2 миллиондон ашык кетти чындыгында. 2 миллиондон ашык кетти. Андан кийин «Мактаныч эмес го» конверттерди бир 3-4 күндөн кийин ачтык үйгө барып. 3-4 күн ачтыңыздарбы? Жок, 3-4 күндөн кийин анан эс алып. Мен ойлоп, мен да түшүнүп алдым да, 3-4 күн конверт ачтык, базар жок, мактаныч эмес. Анда слишком болду. Анча эми биз 800 адам, 800 конвертти. Жок, баягы ресторанда той бүтөрү менен эле монтип ачып расчет кылбай дейм. Алдын ала расчет. Алдын ала расчет кылып коюп, анан 3-4 күндөн кийин баарыбыз чогулуп конверттерди ачтык. Мактаныч эмес го, өзүн жапкан мындай эле 500 000 сом пайда калыптыр. Базар жок, базар жок, 500 000 иштепсиз. 500 000. 500 000 эмне кылдыңыз? Анан эмне алдыңыз да? Ооба, чындыгында мен аны күткөн эмесмин. Биз ошондой эле өзүн жапса жаппаса деле, ошол мен тоюм, бул баягы концерт эмес да, мен тоюм деп эле, мен тоюма болгон чыгымды чыгарып эле жакшы конокторду сыйлап өткөрүп алалы десек, бул мактаныч эмес го, пайда келип калды. Данияр мырза, сизге даярдаган суроолорубуз бар, ошол суроолорго жооп алсак деген ойдобуз. Ооба, мүмкүн болсо чындыкка жакыныраак, чындыктан жооп берсеңиз жакшы болот, Өкүл ата. Эми биздин алгачкы эле сурообуз бул акча жөнүндө болгон үчүн акча жөнүндө суроолор бүт баары, анан тамашалуу суроолор да бар. Алгач биринчи сурообуз: өзүңүздүн, жеке өзүңүздүн бул меники деген канча байлыгыңыз бар? Просто бул передачаны кээде налоговыйда көрүп калышы мүмкүн, ошонусунан желательно турусын буга чейин, ушул убакытка чейин мен дайым бизнестер жөнүндө, байлык жөнүндө, үйлөр жөнүндө бир да передачага айтпайт болчумун чындыгында. Анан сиздер эгерде жанагы ушул эфирге макул болуп келгенден кийин айтышым керек экен да, себеби эфирден сырткары мага түшүндүрдү туугандар, ошондон айтыш керек экен, айла жок. Келип алып эми эфирдин шарты ушундай болгондон кийин эмне айтпай кадаланып атат дебей, сиздер да жаман көрбөңүздөр, анан айтыш керек экен. Ооба, айта бериңиз, анын себеби элдин баары туура түшүнөт. Үй бар, ооба, Бишкекте үйүм бар, Ошто шаарда үйүм бар, айылда үйүм бар. Болуп кетипсиң да. Ошондо үч үйүм бар экен, там үч. Анан өзүмдүн машинам бар, 330 эми, аны баары көрүп эле жүрөт, Lexus 330. Авиакассам бар, мактаныч эмес го. Анан Эрматов авиакассасы, Эрматов авто тетиктери бар, автозапчасть Эрматов деген. Япониядан келген. Үкөм точно ырчысыңбы? Сен точно ырчысыңбы? Анын баарын качан успевать этип атасың энди? Ооба, анан жалаң Япониядан келген машиналардын түрлөрү бар, мисалы үчүн 100гө жакын машиналардын запчасттары бар, моторунан баштап. 100гө жакын машинам бар. Кийинки суроого өтөбүз. Кийинки суроого өтөлү. Эң негизгиси, бүт баары өзүңүзгө насип кылсын. Рахмат. Жакшылыкка, элге кызмат кылсын дейли. Так, экинчи сурообуз: сиз ушул ырчылык жаатына киргенден бери, чыгармачылыкка киргенден бери, баш отуңуз менен киргенден баштап эң алгачкы тапкан эң көп суммадагы акчаңыз? Мен ушул күнү биринчи жолу мен ушунча акча таптым деп, ырчы болуп ырдап ушундай тапкан күнүңүз эч биринин эсинен кетпесе керек. Ошол кайсыл күнү, кайсыл жерде жана канча сом болду? Эң алгачкы? Алгачкы, биринчи тапкан. Бирок жаңы сразу айтып коеюн, жанагы тетиктер менен авиакассадан тапкан акча болбойт ал. Именно ырчы катары, сизди көп эми ырчы катары билет да, ошого именно ырчы катары. Түшүндүм. Анда бир да мактаныч эмес го, анда бир да эч нерсем жок болчу, бизнесим да жок болчу, клиптерим деле аз болчу, эми чыгып баштаган элем. Анда бир 100 долларга жетпеген акча тапкам. То есть азыркы күндө Данияр, ошондо эгер биринчи тапкан суммасы 100 доллар болсо, азыркы күндө, если мактаныч эмес болсо, канча гонорарыңыз канча турат? Гонорарбы же кандай? Эң көп гонорарыңыз. Эң көп, эң высший. Андан артын эл көтөрө албай турган. Андан дальше уже сизди же сиз же уже дальше Киркоров чакырыш керек болуп калат го. Аябай деле эмес. Мисалы үчүн тойго эмес концерт, кыскасы гонорар да, эң немеси 1500 доллар. Мисалы үчүн ал тойго Бишкекке же Ошко эмес, ал деген башка Россиядагы тойлорго, ошондой тойлорго, концерттерге. Алыс жака эң кымбаты 1500 доллар. Ошондо мен ошондо 10 ай иштешим болуп керек. Жок, сиз 10 жыл иштешиңиз. 10 жыл иштешим. Данияр мырза, баардыгыбызга белгилүү, сиз ырчы, көбүнчө азыр ырчы, бийчи болсо тамадалардын баары тойдо кызмат кылып калган. Тойдо көбүнчө мына баягы өзүңүз айткандай, закладтан тышкары расчетто ошол жерде кылат, э? Ошол акчаны алып атканда эсептеп аласыздарбы же жөн эле алып кете бересизби? Кандай болот ошол процедура? Туура айтасыз. Мисалы үчүн биз таап алсаң да, санап ал деген. Ошондой го, мындай го. Жок, силер өзүңөрдүн башыңардан эле өткөн окуяны айтып атасыңар. Жок, биз, мен мисалы үчүн, ооба. Силер деле мындай эле алып туруп саласыңар да. Жок, мактаныч эмес го, мен шашпай эле эсептеп алам. Мактана берейин да. Мактаныч эмес го деп. Жок, мен мактаныч эмес го, аны санабайм чындыгында. Санабайсыз? Санабай, ошол учурда санай албайм да, билбейм. Бирок машинага чыгып эле санайсың. Жок, ооба, машинага чыгып же неме кылгандан кийин сөзсүз санайм аны ачык айтыш керек. Жок, эмнеге бул суроону бердим дебейсизби? Бизде азыр сизге ошо кичине мындай чай пул деп коет го, ошто чай пул берели дедик элек, ошондой бир конкурсубуз бар. Сизге бир мүнөт убакыт беребиз, ошол канча сом экенин эсептеп алышыңыз керек болот да. Эгер туура эмес тапсаңыз, 500 сомго кәр ойнойбуз. Эгер ошол акчаны бир мүнөттүн ичинде туура таап койсо, биз Өкүл атага 500 сом беребиз. Сен. Мен. Ондо кеңешпей туруп анда. Анда эгер туура эмес санай албай койсоңуз, эгер убакыттын ичинде жетпей калсаңыз, 500 сомду мага бересиз. Же зачем? Сен берсең. Түшүнүктүү, бергиле, санайм. Бирок акчаны жакшы эле санайм, ооба. Жакшы эле санайсызбы? Ооба. Убакытты сен карайсың. Так, убакытты мүмкүн болсо биз азыр эсептеп ал, каалагандай кылып, бир мүнөт убакыт беребиз. Слишком болуп кетти го бул, бир мүнөттө жетиш. Мен беркинде акча деп ойлоптум да. Биз деле ошондой беребиз деп ойлодук эле, тилекке каршы. Жок, бул деле акча, мактаныч эмес го. Анда кеттик, баштадык. Баштадык. Данияр мырза эсептегиче биз эскертип коебуз, биздин Асат Продакшн студиябызга YouTube'да катталыңыздар. Сөзсүз түрдө комментарий жазыңыздар. Сен саатты кара, көп сүйлөбөй. Комментарий жазыңыздар, сураныч жаман комментарийлерди лично Ак Тилектин өзүнүн почтасына жазсаңыздар болот. Анан жакшы комментарийлер болсо жазыңыздар. Бул «Мактаныч эмес» программасы. Дагы бир жолу эскертип коем. Асат Продакшн YouTube каналыбызга кошулуңуздар. Ошол жерден бизди көрөсүздөр. Канча калды? Жарым минутта кетти. Жарым минутта кетти. Данияр мырза кандай принцип менен эсептеп атат экен? Мен Өкүл атама да жарым минутта кошуп берейинчи. 1,5 мүнөтпү? 1,5. Ака өкөчүлүк болбойт да, бияктан мындай эле эсептейбиз. Өкүл ата ошол. Мына. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жолу эскертип коеюн. Тойдон кийин биздин процедура кудум ушундай эле болот. Наз көрүп атканыңыздай мындай кылып эле, себеби дегенде убакыт аз. Чачып, эле эсептеп атасың. Канча убакыт калды? Сен минуттан. Бир минуттадан өттү уже, жарым минутта кетип атат. Сен базар жок экенсиң го, давай. Стоп. Стоп. Жарым минутта болду. Тилекке каршы ажыратканы дагы жетишпей калды. Жок, мен просто сурайын дедим эле. Данияр мырза, сиз кайсыл принцип менен азыр акчаны эсептеп атасыз? Сиз по ходу эсептеп атасыз же жөн эле бөлдүңүзбү? Же эсептеп аттым мен. Канча эсептеп койдуңуз? Канча сом эсептеп койдуңуз? Бул 120 болду, бул 90 сом болду. Канча болот экен? 120 90 кошсоң. 210. 210 сом. 210 сом. Могул жерде канча сом бар деп ойлойсуз? Жок, буну эсептеген жокмун мен. Примерно өзүңүз мындай жанакы биздин оштун тили менен айтканда чама менен канча бар экен? Көз чама. Бул жерде 50, токтоп турабыз. 3 минуттарда бар го. Азыр эсептей коеюнчу деп берейин. Шашпай тургула, мен эсептей коеюн дейсиз. Биз 100 сомго жетпеген акча бар. Ошону менен 300 сом жалпы сумма. Деп ойлойм. Жалпы тыйындын суммасы 300 сом деп ойлойсуз. Примерно ошондой. 300 сом бар, а? Бирок Азаматсыз, Данияр мырза. Экөөбүз кол чаап коелу. Себеби акчаны мен алам. Мен туура таптым окшойт деп ойлоптум да. Уже Жок, биз наоборот, бирөө туура тапса кол чаба албайбыз да, бизде көрө албастык, мактаныч эмес го, көрө албастык аябай күчтүү иштейт. А так утканыбызда Канча болчу бул сүйүнгөнүбүздөн кол жерде? чаап атабыз. Бул жерде тилекке каршы бизде 419 сом акча бар болчу. Азыр эми мактаныч эмес го, бирок көбүбүздө эле Инстаграм баракчабыз бар. Сизде канча подписчик бар и Инстаграмдан канча акча табасыз? Бизге аябай кызык. 1 миллион подписчик бар, 1 100 000 почти. Баштан айтпайсызбы, мындай мактаныч эмес го деп. Башканы айтайын, Давай, давай. Мактаныч эмес го, 1 миллион подписчигим бар. Анан Алтыдан бир бөлүгү сизде турбайбы? 1 100 000 болуп калды уже. Азыр Талас областы эле кириптир деп койсун. Кошулуп турганда Талас областы эле кошулуп калыптыр. Анан рекламага. Кандай нерселерге карап болот реклама? Эми мактаныч эмес болсо, мисалы үчүн, канча сом иштедиңиз Инстаграм баракчаңызда? Мына, 1 100 000 и 30 адырлык ак тилек бар экен подписчигиңиздерде. Ошолордон канча сом, мисалы үчүн, айта аласыз, мынча сом иштеген? Көп иштедим, чындыгында мактаныч эмес го, көп, бир 50 000 доллардан ашык иштедим Инстаграмдын өзүнөн. Базар жок. Үй бүлөңүздө эң кымбат белекти кимге тартуулагансыз? Баасы белектин. Белектин баасы, билбейм, атама машина алып бергем мурда, эми аябай деле кымбат эмес. Эми негизгиси, үй бүлөдө эң чоң белек атаңызга автоунаа белек кылгансыз. Азаматсыз, мактайсыз. Көрсөтүүдө, бул передачада бизде кичинекей атайын даярдалган конкурстарыбыз бар. Ал сиздер менен, Данияр мырза менен, уруксат берсеңиздер, ошо конкурска даярдансак, э? Оюндун шарттары оп оңой эле. Мына, алдыңыздарда турган стакандарга, колуңуздагы баклажкаларды, сууну бир мүнөттүн ичинде ким көбүрөөк куят да, болсо толтурат экен. Биз кичинекейибизде аябай көп ойночу элек. Анда даяр болсоңуздар, 4, 3, 2, 1, кет! Ак Тилек, стаканга куюш керек, жерге төгүштүн кереги жок. Ак Тилек. Дагы убакыт бар, Ак Тилек, жаат болбо. Болду. Все, стоп. Мына, бир мүнөткө жетпей эле 50 секундта, 50 секундта. Жаңы эле көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, Данияр мырзанын стаканы толду. Бунуку жарымына да жеткен жок. Сразу көрүнүп турат ким опытный экени. Итак, болгон бул кичинекейин ойноп атты да. Эми, достор, убакыт учкан куш, өз эфирибиз дагы өз соңуна келип жетип калды. Эми сизге эркин микрофон суналып. Данияр мырза. Мактаныч эмес го, бул программаңар мага жакты. Ийгилик. Анан барыңыздарга ийгилик, мекендештер, тынч болуңуздар, аман болуңуздар, эч качан оорубаңыздар. Барыңыздарга бактылуулук каалайм. Ошо сиздерди урматтап, Данияр Жаматов. Рахмат. Дагы бир жолу эскертип коем, «Мактаныч эмес» программасында мактаныч эмес, бирок бизде бүгүн конок утуп алды. Конкурстан биз, Данияр мырза, сизди куттуктайбыз. Рахмат. Сизге ийгилик, чыгармачылык ийгилик, жеке үй бүлөңүздө ийгилик. Ошондой эле «Мактаныч эмеске» биздин каналда аябай көп подписчик бар. Сиз да биздин каналга кошулуңуз, Асанов Продакшн. И ошондой эле комментарийлер жазыңыздар. Чоң рахмат. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Достор, баарыңыздарга чоң рахмат. Бизден алыстабаңыздар, буюрса бул биринчи чыгарылышыбыз. Алдыда дагы көптөгөн чыгарылыштарды сиздерге тартуулаганы эл таланттары, ар кандай чыгармачылыктагы инсандарды чакырып, сиздерге кенен маек куруп берүүгө, «Мактаныч эмес го» деп акчалары канча экенин билип берүүгө аракет жасайлы. Биздин передачанын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат, атайын убактыңызды бөлүп бергениңиз үчүн. Жана, достор, бизден алыстабаңыздар. Асад Продакшн. Катталабыз, коңгурокчо басабыз, комментарий калтырабыз. Лайк, лайк, лайк. Бирок чындап жакшы передача ойлоп таапсыңар да. Кээ бир мындай мактана албай, ачык чыга албай жүргөн инсандар үчүн бул аябай мүмкүнчүлүк болуп тур да. Эми мактаныч эмес го. Айта бер. Айтыш керек. Жетти.